Шайлобек Гүргүнбаев атындағы академиясы хиджама курсына чакырат. Хиджама курсының оқу мөнөтү 10 күн. Бұл аралықта сіз хиджама жасоонун бардық ықмаларын, адам анатомиясын толық үйрөнөсүз. Окууну фармацевтика илимдеринин кандидаты Гүргүнбаев Шайлобек Дүйшенович баш болгон тажрыйбалуу адистер жүргүзөт. Практиканы 10 жылдык тажрыйбасы бар хаджамдар өтөт. Окуу мырзаларга өзүнчө, айымдарга өзүнчө өтүлөт да, соңунда экзамен тапшыруу менен лицензиясы бар сертификат берилет. Эскерте кетчү жагдай, бул сертификаттар бир гана өлкө ичинде эмес, чет элде да жарактуу деп саналат. Сурап билүү телефондору 0500 99 66 73 0771 22 66 68.